COVID-19 медицинанын кандай акыбалда экенин бизге көрсөтүп койду да. Ушул бизге сабак болуш керек. Ошондо жалпы 280 орун, мына көрдүңөрбү, баардык шарттар менен болуп калды да. Кыял, ар жак кандай болуп атат арканды? Бул жакта баардыгы даярдап койдук эми. Азыр суусу менен суу уланды. Ошондо бул 100 орундук. Аркыларга бүтсө канча? 95, 95 болсо 280 болот. 200. Ушул жер менен эле ковид. О, ушул жерде центр кылат болот. Бүтсө бүтөт экен, а? Ушуну тездетип берсе. Оштун баардыгы чыгардык. Кандай сактасын эми ошондо? Бир жерде ушул жерден алып келип алып. Ооба, анан шартты дагы именно 280 болуп калат. 280 болуп. Ковидке именно ылайыкташканда боюнча маселе болбойт. Бүттү да. Анын үстүнөн жаап атат. Ошондо жалпы 280 орун, мына көрдүңөрбү, баардык шарттар менен болуп калды да. Кудай буюрса, мына ондор мына бүтөбүз деп атат, онуна. Онуна бүтүп калса, мына 10-15инде. Мурда 180 келе, азыр 100 кошулса 280 болот. 280, 280 болуп калат да. Ошондо 280 орунду наркыларда толук капиталдык ремонт. Көбү айтып атпайбы, мамлекет тарабынан мына больницалар оңдолбой атат, андай мындай деп. Мына 50-60-жылкы курулган больницаларды ошо капитализациядан акча бөлүп, толук ремонттоп бүттү шарты менен. Мына курулуп атат. Ак Тилек бүттү. Эми оорукана менен төрөтканабыз калды. Ошондо шаардагы ооруканалар баардыгы буюрса талапка жооп берип калат да. Мына ушуну элге дагы айтыш керек да, ушундай шарттар болуп атат. Да, медицинага вообще көңүлдө бурулбай калган экен. Эми мына азыр мүмкүнчүлүккө жараша. Бул бир эле Ош шаарында эмес, баардык жерлерде ушундай жакшы шарттар кетип атат. Мына эми кечээки пандемия, COVID-19 медицинанын кандай акыбалда экенин бизге көрсөтүп койду да. Ушул бизге сабак болуш керек. Мына башка нерсебиз болбосо да медицинага, элибиздин ден соолугу үчүн көңүлдү бурушубуз керек экен да. Мына буюрса, мына шаардыктар силер аркылуу Кудай буюрса тынчсызданбаса болот, дагы бир 10-15 күндүн ичинде бүтүрүп беребиз. Жалпы 280 орун бүт мына центральный, мына жидкий кислороддор менен баардык шарттар менен болуп калат да. Баягы кислородный концентрат, ДВЛ аппарат деп да эме. Ушул жерде толук шарттар менен мына центральный отопление, бул жерде жууна турган жайлары, мына туалет өзүнчө отдельный бар. Ар бир эшиктен өздөрү кирип чыгат, тагаштай контакт бири-бирине болбойт, мына толук ушуга азыркы ковидке мына карата шарт түзүлүп атат. Ушундай оор кыйын мезгилде мына эл үчүн дагы иштеп атасыңар. Мына азыр эми баягы азыркы ооруну көрүп атасыңар да, ковид көбөйүп атат күндөн күнгө чейин. Ошону тезирээк ушу силер жакшы иштеп бүтүрүп берсеңер 280 орунду болуп калат. Мына элибизге, шаардыктарга бир топ жакшы болот да. Баягы Кудай сактасын, согуш болсо деле жигиттер автомат көтөрүп алып кетет. Азыр биологический согуш болуп атат. Мына согушта кызмат кылып атасыңар дегенде эл үчүн ийгилик болсун, а. Ба, уста көрдү деп коет го, уста көрүп кетейин. Макулбу? Эртеңкиге бир эки кой союп жакшына берип берейин, балдар, а? Шорпо кылып ичип, жакшына курсак тойгозуп берем. Кеп анда эмес, просто силерге кичине баягы күч кубат болсун дагы, а? Макулбу? Эртеңки обед менен болсун эми. Сүйлөштүкпү? Болуп турмайлы, жакшы ийгилик болсун, Кудайым колдосун баардыгын. Рахмат. Да, коюлуп атат да. Коюлуп атат, баардыгы коюлуп атат. Биякта баягы горячая вода снабжение жок да, только отопление. Мына тездетип эле, мына жан чачып болуп Муну бүгүн кудайлап турду эле, гүл ачылды. Эртеге 5-6 күндөн менен эмелерди бүт алмаштырасыңар, турачтарын. Болду, алып саласыз, эчтеке калбайт. Анан бул мындай эме эмес беле, кичинекей эмес беле. Азыр өстүрүп бияка чыгарып, чачып калдык. Муну кичине мынага жарашыктуу болуш керек.